Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 25 февралда Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин милдетин аткаруучу Каныбек Иманалиевди кабыл алды. Мамлекет башчысы тарабынан илим жана билим чөйрөсүн өркүндөтүү боюнча бир катар конкреттүү милдеттер коюлуп, бул маселе боюнча артыкчылыктуу пландар жана милдеттер талкууланды. Садыр Жапаров билим берүү жана илим тармагы мамлекеттин келечегин аныктаган стратегиялык маанилүү өтө жооптуу тармак экенин баса белгиледи. Ал 2022 жылдын башында билим берүү жана илимди каржылоо маселесине өзгөчө көңүл бурулганын, тагыраак айтканда, билим берүү министрлигинин бюджети 29 миллиард сомдон 49 миллиард сомго чейин көтөрүлгөнүн дагы бир жолу эске салды. Каражат бөлүү менен эле көйгөй чечилбей тургандыгы түшүнүктүү, ал үчүн комплекстүү иш-аракеттерди жасоо зарыл. Президент муалимдердин кесиптик даярдыгына өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын, анткени окуучулардын алган тарбиясы жана билими алардын квалификациясына жараша болорун белгиледи. Мындан башка мамлекет башчысы маалыматтык технологиялардын доорунда заманбап тенденцияларды ээрчүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Муалимдердин окутуу ыкмалары реалдуулукка шайкеш келиши керек. Билим берүү системасы реформага муктаж. Садыр Жапаров илим тармагындагы маселелерге да токтолуп, министрлик менен Улуттук Илимдер Академиясынын өз ара мамилесин чыңдоо зарылдыгын баса белгиледи. Өз кезегинде министрдин милдетин аткаруучу Каныбек Иманалиев мамлекет башчыга билим берүү тармагын өнүктүрүүнүн жакынкы пландары жана келечеги тууралуу маалымат берди. Ал билим берүү процесстеринин сапатын жогорулатууга багытталган концепцияны жакынкы күндөрү сунуштай турганын билдирди. Булак президент кечи. Урматтуу Каныбек Капашович, кош келдиңиз. Жаңы кызматка, министрлик кызматка киришишиңиз менен куттуктаймын. Бул кызмат өтө жогорку жоопкерчиликтүү кызмат экенин жакшы билесиз. Стратегиялык кызмат, мамлекеттин келечегин аныктай турган кызмат, билим берүү тармагы. Ошондуктан сизге мына суранычыңыз менен макул болуп, ишеним артып сизге ушул кызматты коюп атабыз. Ошондуктан сиз ишенимди акташыңыз керек. Сүйлөгөн сөз менен кылган иш дал келерин далилдешиңиз керек. Ошондуктан ушул кызматка коюп атабыз сизди. Бул билим берүү тармагына биз акыркы 2 жылдан бери абдан катуу көңүл буруп келатабыз. Мунун бюджети билим берүү тармагына мурда 29 эле миллиард сом болчу. Азыр биз 49 миллиард сомго көтөрдүк. Дээрли 2 эсе көпкө көтөрүп бердик. Анан эми бул акчаны чечип берип коюп, бюджетти чечип берип коюп менен эле маселе чечилбейт. Муну өзүңүз жакшы билесиз. Мугалимдердин деңгээлин, сабак берүү деңгээлин, өзлөрүнүн билим деңгээлин өтө жогорулатыш керек. Ошон үчүн көп мындай физикалык түрдө, мындай практикалык түрдө иш алып барыш керек. Буга чейинки министрди ишенип койгонбуз, эсиңизде болсо керек. Пара ала коюп кармалып, ал министр кызматтан алынып кетти. Тилекке каршы ушу жакшы министр эле өзү дагы мындай продвинутый, прогрессивдүү ушул бүгүнкү замандын талабына ылайык келген ой жүгүрткөн ушундай менеджер, ошол реформа кылып аткан министр эле. Бирок тилекке каршы эми адам баласы деген пендечилик кылат экен, өзүнөн кетип калды. Сиз, мен ишенем, андай пара алууга барбайсыз, таза иштеп бересиз деп мен ишенип, ушул ишеним артып ушул кызматка коюп атам. Азыркы окуучуларды жакшы билесиз. 21-нчи кылым эшикте, техникага умтулган, техникага сүңгүп кирип бараткан заман. Ошондуктан окуучуларды дагы ушул бүгүнкү күндүн замандын талабына ылайык сабак берип, бүгүнкү күндүн талабына ылайык билим берип, билимдүү, илимдүү кылып алып чыгыш, бул сиздин милдетиңиз. Мугалимдердин милдети. Ошондуктан мугалимдерди дагы аттестациядан өткөрөсүңөрбү, билим деңгээли мындай комиссионно текшересиңерби, ушундай адилеттүү карап туруп, ошол ал жагындагы реформа барганга, толук реформа, бала бакчадан баштап мектептерди, жогорку окуу жайларына чейин реформаларды жасаш керек. Илгерки система менен эле отурабыз биз азыр. Ошону тез арада бүгүнкү бүтө турган ишти эртеңкиге калтырбай жасаш керек да. Ошондон анан кийин күнү түнү дебей иштесеңер, ошондо дагы барып алдыда келе жаткан бир 4-5 жылда араң бул системаны оңдойбуз. Бир жылда өзгөртүү киргизип, бир жылда эле тим эле жомоктогудай кылып жибергиле деген дагы милдет эмес. Бул реалдуу түрдө, мындай физикалык түрдө жетишпейсиң да. Ошондуктан баягы экинчи тарабы
Daha 4-5 yıldık ütü otura vermeyiz. Bir yılda, 2 yılda şu 4-5 yıldık aldı dağı jasay turgan işte 2 yılda jasayım degen maksat koyup iştesiner. Oşondo bir iyilik ecetesiner de işenemin. Anan albette ilim tarmağı bizde ayavayımda artta kalıp kaldı. Karalbay kalgan tarmak oldu. Alardı dağı katu gözümölü alıp ilim tarmağı menen dağı tığız baylarışta siz iş alıp arışınız gerek. Anan Uçkun bilesiz, özümüz dağı uvağında uçuşçada jetekçi olup iştep ketkensiz. Hazır uçkunga bardık aparaturalarda alıp kelpergen biz, cazaman bağı aparaturalarda. Mından arı bir dağı mamlekettik kağaz, jeke kampanyalardan çıkmış gerek. Tolka uçkundan çıkadı. 100% biz özümüz jetişeviz. Bardık teknikalarını alıp kelip koyup verdik. Emi kuday buyursa gelecekte akçanı da özümüz peçetete turganday bolobuz. Pasportlarda da mana pasportlar may ayından baştap özümüz çıkarganga jetişebiz. Mana buga çeyin özümüz bilesiz. Jalan jeke kompaniyalardan çıkarıp gelişken pasportlarda dağı prava, tek pasport bardı boyunca. 15 milyard son bölüngen bolsa mamleketten. Bir tiyin kayra mamleketke je salık türünde, je başka dahot türünde gelgen emes, kireşe türünde. Hazır emi bizge, bizdin hesebimiz boyunca. Tolka uçkundan peçetletebiz mamleketin akçasını. Kayra bir 3 milyardtan gememiz salık türünde kayra bizge kaytarılıp gelip mene mamleketke. Buna biz şunda iştirildik. Oşonduktan bargandayıp tender jolun oyloy koyup, je bolsa bir korrupsiyalık metot menen akça урдап алыштын бир жолун ойлой калып туруп анан жеке компанияларга бербегенди токтотушуңар керек. Билим берүү тармагына кандай китеп болобу, тетрат болобу, же болбосо күндөлүктөр болобу, ушулардын бардыгын учкундан гана печаттетишиңер керек. Бул боюнча менин указым бар. Ошондуктан аны эми андан чыгып кете албайсыңар деп ойлойм, бирок пендечилик деген бар экен. Көрүп атабыз буга чейин буйтап өтүп, эптеп баягы акчаны урдаш үчүн распоряжение менен указды да буйтап кеткен чиновниктер болуп атат. Мен ошонун негизинде сизге баягы алдын ала эскертип айтып коюп атам да. Саламатсыз, сиз туура түшүнгөндөй, туура баалагандай билим берүү эң өзөктүү тармак, өтө татаал тармак. Мен жоопкерчиликти түшүнөм. Сиз өткөндө айткансыз, билим берүү тармагы тез арада масштабтуу реформага муктаж деп. Ошол боюнча концепцияны мен сизге бир айдын ичинде бүтүрүп берем. Бир айдын ичинде бүтүрүп берем. Сиз айткандай, убакыт өтө чукул. Биз балдардын келечегине кедерги чакпашыбыз керек. Негизинен 5 багытта деп атам. Бизде мектеп жашына чейинки балдар 6 жашка чейинки 1 миллион 200 миң экен. Анын баарына бала акча кошуш үчүн 2 миллион 2600 бала акча кура албайт экенбиз. Болгондо лицензиянын баарын жокко чыгаралы, каалаган адам бала акча ачабыз. Бул биринчи. Орто билим берүүдө бизде 60% дүйнөлүк стандартка жооп бербейт экен. Азыр бир системаны киргизели деп атабыз. Сиз менен да өкмөт менен парламент менен коомчулук менен талкуулайлы ваучердик финансылоо. Сиз президенттикке талапкер болушун айткансыз. Ошону ишке ашыруучу учур келди этап-этап менен. Казакстан киргизди, Грузия киргизди. Бизге бир ошол Эстониянын моделин жаап атат. Үчүнчү профтек училищелер боюнча орто техникалык окуу жайларга толук финансылык, чарбалык эркиндик берели дагы алар өндүрүш менен чогуу иштесин. Бизде мамлекеттик жеке менчик партнёрчулугу деген закон бар. Ошого өткөзүп берели. Окумуштуулар боюнча сиз абдан туура айттыңыз. Мен азыр сунуштарды даярдап келдим. Азыр Билимдер Академиясы реформа болгончо жаш окумуштар карап калбасын президенттик стипендия берсек. Президенттик стипендия берсек. Жогорку окуу жайларга негизги талап сапат, биз аларга академиялык эркиндик беребиз. Sizin указ менен түзүлгөн 5 улуттук университетке өзгөчө талап болот, өзгөчө талап болот. Мисалы үчүн азыр дүйнөдө 2040-жылкы эң маанилүү топ 10 профессор болсо, бизде бир да вуз даярдабайт экен. Бир да вуз даярдабайт экен. Сизден сарылыш бир 3 нерсени өтүнөм. Биринчиден бизде эң мыкты мектептерде байдын балдары окуйт экен. Россияда Путин Сириус мектебин ачкан. Бизде болсо ошол кедей үйлөрдөн чыккан бирок таланттуу балдар бар да. 7-чи класстан үйдө президенттин астындагы гимназия түзсөк, сиз өкмөткө тапшырып берсеңиз, ушул акчанын негизинде көлдө бир пансионатты алабыз. Август, июль эс ала берет лагерь катары, сентябрдан июнга чейин адегенде 150 бала калалы. Бул таланттуу кедей үйлөрдөн чыккан мүмкүнчүлүгү жок балдарга ушундай сунуш кылып келдим, ушуну колдоп берсеңиз. Сразу мен жооп берип коёюн.
Gölde 220 balага даярдалып атат. А жакшы болуп турат. Даярдалып, общежитиясына салынып, 20 мугалимден турган мугалимдерге үй даярдап атабыз. Президенттин алдындагы ушул мектеп ушул болот, ушундай мектеп гимназиясы болот. Бүтүндөй өлкөдөн жана одарённый балдарды, кедей үйлөрдөн чыккан таланттуу балдарды алып келип окутабыз. 20 мугалим да ошол жерде жашайт, жашап иштейт дагы ошол балдарды круглый год окутуп, анан чыгарып турат. Бул сиздин эмеңиз. Анан жана балабакчалар боюнча, балабакча мектептер боюнча. Быйыл Бишкек шаарына 12 балабакча салып атабыз, дагы бир мектеп салып атабыз, чоң мектеп. Ушуну менен Бишкек шаары бүтөт. Мындан ары Бишкек шаарына балабакча дагы, мектеп дагы салбайбыз. Сала турган, салына турган мектеп керек болуп калса, балабакча керек болуп калса, жеке ишкерлерге беребиз. Мына ошолорго жерин бекер беребиз, анан коммуникациясын киргизип беребиз. Алар өзүлөрү салып, өзүлөрү жеке менчик мектеп кылып, жеке менчик балабакча кылып иштетсин. Региондорго дагы ошондой биз мүмкүнчүлүк беребиз. Ал эми 100 жакын, 87-би, 97-би биз мектеп калды. Республика боюнча айылдарда баягы өзгөчө кырдаалдар министрлиги бул мектептерге окуганга болбойт деген жыйынтык чыгарып берген. Аларды уже алдыдагы бир 2-3 жылда бардыгын салып жаңылап бүтөбүз дагы, андан кийин анан айылдарга дагы мектептерди салбайбыз. Эгер салам деген болсо райондун центрларына 32 шаарыбыз бар, аларга жети областтын центрине анан Бишкек шаарына салам дегендерге биз толук укук беребиз, мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Эми бул мамлекет эле салып, анан мамлекет эле каржылап кете бербешибиз керек, жеке менчиктерге дагы укук беришибиз керек. Алар дагы мына Бишкектин ичинде канча деген жеке менчик эмелер бар, балабакчалар бар, мектептер бар, условиясын, шарттарын жакшы түзүп берген. Ошон үчүн байлардын балдары бар, ошол жакта окуп атышат мисалы. Мейли окуй берсин да, бирок мамлекет биз кедейлердин балдарын жана эң жакшы окуткан мектептерге чогултсак болот. Жана антип ал Чолпон Атада бул маселе чечилген. Азыр бир аз тыйын тыбыр керек болсо, калганын баягы курулушту аягына чейин бүтүрүп эле уже өлкөдөн, өлкөнүн булуң бурчунан 220 баланы топтойбуз. Муну мен мурунку келген эки министрге чейин да айткам, эми сизге дагы айтып атам. Муну мен өзүм көзөмөлгө чыгарып, көзөмөлгө алып аягына чыгарып берем. Анан калган ишти сиз жанакы сунуштаган сунуштарыңыз болсо, мага бергиле. Сунуштарды кат жүзүндө мен колуман келишинче бардыгын алдыга жылдырам.